Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен биз Ош шаарындагы ХБК кичи районундагы Семетей кинотеатрынын жанындабыз. Ушул кинотеатрдын жанында кичинекей бир тигүүчү цехи сатылат экен. Ошол цехти сиздер менен биргеликте көрүп чыгабыз. Анда эмесе кеттик. Бул кичинекей тигүү цехи Семетей кинотеатрынын жанындагы имараттын экинчи кабатында жайгашкан. Мынакей, биз кичүү тигүүчү цехибизге дагы жетип келдик. Бул жерде атайын 6 орундуу жумуш орду бар экен, жана бул жерде кесүүчү жана үтүктөөчү, пар менен үтүктөөчү столдору бар экен. Ушул жерде иштеп, даяр бизнести жүргүзүп кеткенге да болот экен. А бул болсо атайын материалдарды кыркуучу жабдык болуп эсептелинет. Бул даяр бизнес ушул имараттын экинчи кабатында, мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, кичинекей бөлмөсүндө жайгашкан. Бул бөлмөнү атайын ижарага алып иштетсеңиз болот. Ал эми сатылчу жабдыктар булар ушул 6 машина жана бул жактагы столдор сатылат экен. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эгерде сиз чакан бизнес издеп жүргөн болсоңуз, мына сиз үчүн даяр бизнес. Биз атайын номерлерди калтырабыз бул жерге. Ошол номерлер аркылуу байланышып, өзүңүз да сүйлөшүп, келип көрүп кетсеңиздер болот. 0553 менен 92 92 29 жана 0502 менен 40 92 92.